Балам мына, төшөгүнөн турду бат. Мойнумдан кучактады булдурап. Алаканын өптүм дагы баламдын, тээ согушту ойлоп турдум тымжырап. Самак эле менин досум сырдашкан. Укмуш болчу күлкү жана ар жактан. Ызааланган октор тына калганда, өр күлкүгө бизди бөлөп жыргаткан. Самак айтты: «Кайда жүрдүң, жанатым? Мына балам, сен баламды карасаң, ал бала эмес, турду кагаз үстүндө купкуу болгон кичинекей алакан». Самак өөп, кагаз бетин жапты да, улутунду бала кандай жакшына. Ошол түнү алакандуу кагазды коюп жатты жаагынын астына. Талай өөп Самак ошол сүрөттү, талай жолу алмаштырдык түнөктү. Бир кыштакка кирип бардык жоо сүрүп, дүкүлдөтүп үмүтү жок жүрөктү. Бир короодо бала турат байлануу. Бул не шумдук, таппай калдык айланы. Жардам сурап бала колу эрбеңдеп, бала көзү бизден өтүп жайнады. Баланы биз аң таң калып карасак, баарыбыздан Самак тура баласак, наристени бошотууга байлоодон аттап буттап чуркап кетип баратат. Ыйлап турган ал балага таңылып жеткен кезде атасындай сагынып, кара түтүн боз топурак бурк этти, коюп койгон жоонасы жарылып. Андан ары мен айта албай баратам, айткан сайын жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок жерде жатты бир гана купкул болгон кичинекей алакан.